Өткөн сутка ичинде 4 бейтап COVID-19 инфекциясынан каза болду. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Алардын бири Кыргыз-Түрк достук ооруканасында дарыланып жаткан 71 жаштагы эркек киши. Экинчиси Ноокат аймактык ооруканасындагы 70 жаштагы эркек киши. Каза болгон бейтаптардын дагы экөө Кочкур аймактык ооруканасындагы 69 жаштагы аял менен 56 жаштагы эркек кишилер болгон. Илдеттен каза болгондордун жалпы саны 66 кишини түздү. Кыргызстанда бүгүн дагы 526 адамдын коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнур Ахматова брифинг учурунда билдирди. Алар Бишкек шаарында 211, Чүй облусунда 231, Ош шаарында 19, Ош облусунда 6, Нарын облусунда 3, Жалал Абад облусунда 27, Талас облусунда 1, Баткен облусунда 18, Ысык Көл облусунда 10 учур катталган. Ушту менен республика боюнча коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 6261ге жетти. Биринчи июлда Ош шаардык ооруканасында коронавирустан дарыланып жаткан аял 3-чү кабаттан боюн таштап каза болду. Бул тууралуу жергиликтүү милициядан билдиришти. Аял аталган жаратынан улам жеринде жан берген. Марком Ош шаарынын тургуну 34 жашта болчу. Ал ооруканага 29 июнда түшкөн. Милиция дарыгерлер менен бирге бул окуяны иликтеп жатат. Кыргызстанда бир сутка ичинде 87 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу бүгүн өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министринин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнур Ахматова билдирди. Сутка ичинде Бишкек шаарынан 17, Чүй облусунан 15, Ош облусунан 3, Ош шаарынан 25, Нарын облусунан 5, Жалал Абад облусунан 16, Талас облусунан 6 бейтап коронавирустан айыгып үйлөрүнө чыгарылган. Республика боюнча бүгүнкү күнгө карата жалпы 2530 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Республикалык штабтын башчысы Алмазбек Батырбеков COVID-19 жуктургандар менен байланышта болгондуктан аралыктан иштөөдө. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматынын жетекчиси Чыңгыз Эсенгулов билдирди. Анын айтымында биринчи вице-премьер коронавирус жуктурган эмес. Алмазбек Батырбеков коронавирус жуктурган жок, ал вирус жуктургандар менен байланышта болгондуктан учурда үйдө оочолонуп иш алып барууда, деди Эсенгулов. Буга чейин инфекция вице-премьер Эркин Асрандиевтен аныкталгандыгы айтылган. Эске салсак, айрым маалымат каражаттары республикалык штабтын башчысы Алмазбек Батырбековтун коронавирус жуктуруп алгандыгын жазышкан. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму коронавирустун той чокусуна жетелек оорулардын саны ыкчам өсүп жаткан өлкөлөрдү атады. Алардын катарында Кыргызстан да бар, деп билдирди Евроньюз. Уюмдан билдиришкендей, карантиндик чараларды жеңилдеткен өлкөлөрдө оорунун саны кескин өсө баштады. Кеминде 30 өлкөдө же аймактарда акыркы 2 аптадан бери вирустун жаңы учурлары катталууда, деп айтылат маалыматта. Эпидемия туу чокусуна жетелек өлкөлөрдүн катарында Казакстан, Украина, Азербайжан жана бир катар Европа өлкөлөрү бар. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башкы директору учурда дүйнөдө коронавируска каршы 141 вакцина иштелип чыгып жаткандыгын билдирди. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Албетте, окумуштуулардын аракети элди оорудан толук түрдө коргойт деген кепилдик азырынча жок. Бирок биз жакшы нерселерге үмүт артып жатабыз. Коронавирус жайылып баштагандан тарта адистер анын вакцинасын табууга далалат кылып, эмгектенип жатышат. Айрымдарыныкы сыноодон өтүп бүтөйүн деп калды, деп билдирди Гебрейесус. Бишкектин мэри Азиз Сурахматов 1-июлдагы брифингде шаарда карантин тартибин бузгандар боюнча чаралар катаалдаша турганын билдирди. Рейдтердин саны да көбөйөт, айыппул эскертүү берилбей эле дароо салынат. Мэрдин айтымында тиешелүү жетекчилерге Бишкектеги 4 райондо күн сайын текшерүүлөрдү жүргүзүү тууралуу тапшырма берилди. Базарларга, соода борборлоруна, коомдук транспорт жана көп адам чогулган жерлерге өзгөчө көңүл бурулат. 1-июлда коронавируска каршы республикалык чам штаб баш калаада жаңы иш тартиби бекитилгенин жарыялаган. Ага ылайык коомдук транспорт тамактануучу жайлардын жана базарлардын иштөө убактысы чектелди. Бишкекте коомдук транспорт, автобус, троллейбус, кичи автобустар иш күндөрү эртең менен саат 7:00-дон 10:00-го чейин жана кечки 17:00-дон 21:00-го чейин гана иштейт. Ал эми ишемби жана жекшемби күндөрү толук токтотулат. Кафелерге, ресторандарга, коомдук тамактануу жайларына саат 8:00-дон кечки 20:00-го чейин гана иштөөгө уруксат берилди. Супермаркеттер, соода борборлору саат 7:00-дон кечки 19:00-го чейин иштейт. Базарлар күн сайын саат 6:00-дон баштап кечки 17:00-го чейин иштейт.
Кыргызстанда дарыгерлер коомчулугу коронавируска каршы ыктыярдуу түрдө биригүүгө чакырышты. Медицина кызматкерлеринин атынан 1-июлда жарыяланган кайрылууда ыктыярчы дарыгерлердин республикалык кыймылын түзүш керек болуп жатканы, бул кыймылга медициналык жогорку жана орто билими барлар кошулса болор айтылды. Бийлик эл аралык уюмдарга кайрылып, инфекциялык ооруканада COVID-19 илдети жуккан бейтаптар менен иштөө тажрыйбасы бар адистерди кыргызстандык дарыгерлерге жардамга тартышы, алар менен онлайн түрүндө тажрыйба алмашуу уюштуруу керек экенин белгиледи. Дарыгерлер саламаттык сактоо министрлигине кайрылып, ишти туура координациялоого, медицина кызматкерлерин колдоого чакырышты. Алар парламенттик шайлоого камынып жаткан саясатчылардын акчасын үгүт иштерине эмес, ыктыярчы дарыгерлерге керектүү медициналык жабдык сатып берүүгө жана колу жука бейтаптарды дарылоого жардам берүүгө үндөштү. Премьер-министрдин тапшырмасы менен Борбор каладагы кесиптештерине жардам берүү үчүн аймактардагы ыктыярдуу дарыгерлер Бишкек шаарына жиберилет. Бул тууралуу республикалык штабтын жыйынында белгилүү болду. Өкмөттүн маалымат кызматы тараткан билдирүүдө жыйында COVID-19га чалдыккандар үчүн ооруканалардагы орундарды көбөйтүү иштерин күнүгө жүргүзүү чечими кабыл алынганы айтылат. Мындан тышкары калк арасында терс маана жараткан жана дүрбөлөң түшүргөн такталбаган маалыматтар өтө ыкчам тарап жатканы тууралуу кеп болду. Боронов көптөгөн дарыканалар суроо талап жогору дары каражаттарынын баасын кескин көтөрүп жибергенин айтып, баары мыйзам чегинде жоокко тартыларын эскертти. Бишкекте тойкана, түнкү клуб, бар, караоке клуб жана башка көңүл ачуучу жайлар толугу менен жабылат. Бул тууралуу Борбор каланын мэри Азиз Урахматов брифинг учурунда билдирди. Буга чейин аталган жайларга 50 кишиден көп эмес, кардар тейлүүгө уруксат берилген болчу. Кала башчысынын айтымында, эгер карантин режимин бузгандар болсо, түндүк электр жана Бишкек суу канал ишканаларына жарыкты, сууну өчүрүүгө тапшырма берилет. Ал андан сырткары эл көп барган парк, сквер, бульварга келүүгө чектөө киргизилген деген. Эгер тургундар менен меймандар аталган талаптар аткарылбаса, эскертүүсүз айыппул салына тургандыгын кошумчалады. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев өкмөт кайрадан карантин киргизүүнү сунуштап жатканын 1-июлда билдирди. Өкмөт 5-июлдан тартып 15 күнгө карантин жарыялоо тууралуу план сунуштады. Эртең жыйынан кийин саламаттык сактоо министри түшүндүрмө берет, деди президент Twitter баракчасына. 2 күн мурда өкмөт мүчөлөрү менен видео жыйын учурунда Токаев өлкөгө катаал карантин киргизүүнү сунуш кылган. Казакстанда 11 майда карантиндик чаралар жеңилдетилгенден кийин COVID-19 илдетине чалдыккандар кескин көбөйгөн. Казакстанда коронавируска чалдыккан аныкталгандар 41 миңге жеткен. Алардын арасында вирус жугузуп алып, бирок симптому ачык билинбегендер да бар. Бишкек шаарындагы Ынтымак паркында 1 гектарга чукул куураган чөп күйгөнүн мэрянын маалымат кызматы кабарлады. Окуяга күбө болгондор Масалиев көчөсүн бойлото чөп күйгөнүн айтышты. Өрт курулуп жаткан 2-чи паркка чейин жайылды. Кургак чөп күйүп, жаңы турулган бактарга зыян келди дешкен алар. Окуя болгон жерге өзгөчө кырдалар министрликтин Октябрь райондук бөлүмүнүн 2 отряды келген. Өрт 15:52 чектөөгө алынып, 16:13 толугу менен өчүрүлгөн. Азыр кырсыктын себеби такталууда. Бишкектин кайгыл милициясы 20 кызматтык унаа менен камсыздалганын мекеменин маалымат кызматы кабарлады. Nexia үлгүсүндөгү 20 кызматтык унаа сатып алынды. Алар шаар тургундардын 102 аркылуу чакырыктарына ыкчам жана натыйжалуу аракеттерди көрүү үчүн пайдаланылат деп айтылат маалыматта. Жаңы кызматтык унаалар электрондук планшеттер, рация жана окуя болгон жерге тиешелүү документтерди түзүү үчүн зарыл болгон документтер салынуучу баштык, мындан сырткары шаардыктардын коопсуздугун камсыз кылууда керектелүүчү жабдуулар менен камсыздалган.